Эне чыркырады. Бир туугандардын канаттары кайрылды. 11-де башталды, Байке менен сүйлөшүп. Анда сбой болуп турат да. Телефонум бар. Загрузка жок. Мен загрузка жок болот десем, ой, мага маяк бере эле кой. Өзүм чалып турам. Эмне кылып атасың десем, үйдө жеңим артыма. Ондо кылчу болот. Бизде ушундай болот. Эмне болду? Ой, наркотикага исабы. Бизде ушундай. Болуп чыгат, бекетке чыгып атышат деп ушунча. Нарынды кой дечү эле, кой болбой калса болот. Улам чалсам үйдө болот да, ошол боюнча үйдө болуп калбай. Байкемдикине кетти, байкемдиктен эже бар экен, жеңем салып, ага чейин баласы да элчи кеткен да, мен да барайынчы ата-анам десе. Сен эмнеге барасың? Моун бар, сага отурат. Сен барбай эле кой, сен үйдү кара. Ошо баласын алып кетип калдыр. Байкемдин үйүнө барышып, мага чечип алышгандан кийин бери келет. Мага кирбесем болбойт, мага кириш керек деп. Ошентиптир да. Анан машинадан чогуу көп, бир 10-20 метр кеткенден кийин кайрылып келип, машинасынын ачкычын эшикинде көрчү эмес да. Аника ачкычты көтөрүп кетип атыптырмын, сен ала турчу, машинанын ачкычын деп, машинанын ачкычын берип койгондон кийин эжем да ичип алыптыр. Мен да барып келем, сен менен калып барсаң ошо барам. Ой, калып турчу, мен азыр бачым эле келем дейт. Десе, жок, мен да сен менен барам деп ичип алып анан кийин ошо площадьда машина биринчи келгенде, Самарадан келгендеги биринчи күндөрү үйлөнүп келип эшиктин алдында туугандары, жиендери менен жолдошуп отурат. Бул болсо училищеда 3-курс дейт. Ушул училищеда окуп, 3 жыл окуп, ушул училищедан Самарага кетип, ошоктон аяктан да 3 жыл окуп келип, анан бияктан биринчи мастер болуп иштеди, анан кийин комсомол активдеги барчу, ошондон иштеди. Анан турмушуна байланыштуу Бишкекке кетти. Бишкектен мына семьясы, аялы, кызы, уулу аяктан иштеп. Мына бул болсо ошо Бишкектен Атымдан көчүп кеткенден кийин Бишкекөйдөн акыркы сүрөттөргө мамамды көңүл алып ис алдырып жүргөндө кездер. Бул болсо өзү ошо компанияда иштеп жүргөндө анда мурун кичинекей кезинде орустар менен тарбияланып калган эле, орустарга аябай жакын болчу. Достор да орустар болчу, компаниядагылар да орустар эле көп. Ошо досу менен тургандагыбыз. Бул болсо акыркы сапарга озотуп аткандагыбыз.